Бул Сузак районундагы пактаны кайра иштетүүчү завод 2006 жылы түптөлгөн. Андан бери өндүрүш токтогон жок. Бирок акыркы кездеги айыл чарбасындагы кайра иштетүү багытына көрүлгөн колдоонун арты менен ишкананын иши жаңыча жанданууга жол алды. Анткени заводтун иштеп турушу райондогу пакта өстүргөн дыйкандар үчүн чоң мааниге ээ. Мында жылына 2000 тонна ак була кабыл алынат. Азыр энди сезон энди башталып атат. Мына көрдүңөр, пакта энди кирип атат. Азыр цена чыккан жок пактага. Bu gidete 25 ile ayda akhirinde oktyabrlarda cena çıkışı mümkün. Ötken yılı arzan boldu. Ayıl Çarva Ministerliğinden jardan berdi 50 milyon. Oşu bergeni juda jakşı boldu, juda çoğun paddeşke boldu. Ular da biz ellerge tarkattık. Starşılar bar bir gidete 20-22'ye jakın adam. Uların tarkatı atat grupa gidete 150 adamga oşu akçalardan jardan berildi. Чигит алышат, жер айдат, азот удобрение алат. Основной удобрение көп кетет. Шул нерселерге биз жардам берип атабыз. Заводтун техникалык мүмкүнчүлүктөрү жакшырган. Мунун арты менен өндүрүлгөн буланын сапаты жогорулады. Себеби биринчи кезекте пакта жакшы тазаланышы зарыл. Бул өз кезегинде экспортко чыгууга мүмкүнчүлүктү арттырат. Пакта тазалоодогу эң негизги рол мынул тазалоочу аппараттардын жакшы болушу. Быйылдагы бул заводтун дагы бир артыкчылыгы Туркиядан алып келген мына ушундай заманбап 17000 доллардын баасы чапчыга мына ушундай жаңы жабдыктар менен жаңылантырат. Мунун менен пахталарды жакшы сапаттуу өндүрүүгө дагы мүмкүнчүлүк түзүлмөкчү. Завод жылына 1500 тоннадай пахтаны экспорттойт. Өндүрүлгөн булан негизинен Туркия, Кытай жана Индия мамлекеттерине жөнөтүлөт. Кыргызстандан чыккан пахтанын өтүмдүүлүгүнүн дагы бир өзгөчөлүгү анын колго терилгендигинде. Мана көргөнүңөр, полный готовый продукция. Уже биз шундай таяр кылып жубарабыз, уже кетет Түркияга, Иранга, Кытайга. 3-жылдан бери şu mana Türgen Palas'a lentaga öttük. Burun lentanın orada zim barıdı. Bu zim bolsa yetet kaki o zim yolda ketken de furalarda birbirine treyne bolup hani birbirine teyip mande tekkenle ki o çıkan. Başka zavodlarda yan furalar küydü yolda. Bizde yan boldu, başka zavodlarda yan boldu. Oşun için hazır besapasınız boluşu Россияда мындай ленталар келип атат. Быйыл бул ишкана мамлекеттин колдоосуна алынып, өндүрүштүн көлөмүн көбөйтүү максатында 50 миллион сом арзандатылган насия алган. Ал 5 жылдык мөөнөткө берилген. Ал чарбаны өнүктүрүүгө көп көңүл буруп атат. Азыр жеңилдетилген кредиттерди алып келип, элге муну кайра иштетүүчү ишканаларга жеңилдетилген кредиттерди бөлүп берип атат. Анан азыркы күндө пахта деген кластер уюштурулган. Алчарбы министрлиги аркылуу пахтаны иштеткен өстүргөндөр менен кайра иштетүүчүлөрдү бириктирип кластер түзүлгөн. Ошо кластерде ишин жүргүзгөнгө жеңилдетилген кредит берип атат. Быйыл Сузак районунда жалпысынан 764 гектар жерге ак алтын өстүрүлгөн. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 500 гектарга аз. Дөөлөт Канатбеков, Бурханбек Матов, Сузак району.